Kutmadoo күнүңүздөр менен ардактуу көрөрмандар, баарыңыздарга ысык салам айтабыз. Баткен телеканалында таңкы баткен берүүсү. Бүгүнкү иштин башы дүйшөмбү деп, дүйшөмбү күнкү чыгарылышыбызды түз эфирде баштамакчыбыз. Студияда Атыжан Мурасул Ахматов сиздер менен бирге кызмат алабыз, ардактуу көрөрмандар. Бүгүн болсо күнгө 27 февраль, мына ушинтип биз дагы кыш айынын акыркы күндөрүндө отурган чагыбыз. Мынаки алдыда бизди жаз айы дагы күтүп турган учуру ардактуу көрөрмандар. Андыктан келиңиздер, албетте ар бир таңды биз менен бирге тосууга чакырам ардактуу көрөрмандар. Анткени Баткен телеканалы албетте ар бир чыгарылышында өзүнчө бир жакшы темалардын алкагында жана ошондой эле коноктор менен биргеликте эфирибизди өткөзөбүз. Андыктан бүгүн дагы таңкы Баткен программасы өзгөчө. Бүгүн биздин студиябызга эң сонун инсандарды чакыртып отурабыз. Булар кимдер деп турган болсоңуздар, анда мынакей баарыңыздардын көңүлүңүздөрдү студиябызга буралы дагы. Ардактуу көрөрмандар, бүгүн бизде болсо өзгөчө бизди кыргыз элинин бир духун көтөрүп, же болбосо ушул биздин кыргызстаныбыздын атынан мынакей жакында эле болуп өткөн Түркиядагы каргашалуу окуяда өздөрүнүн салымын кошуп келген биздин азаматтарыбыз бар. Деги эле Кыргызстандан куткаруучулар барып өздөрүн колдон келген жардамын берип мынакей кайткан болчу. Дал ушулардын арасында биздин өзүбүздүн ушул Баткен шаарынан, Баткен областынан дагы азаматтарыбыз барып өздөрүнүн салымын кошуп келдиле. Бүгүн студиябызда дал ушул инсандар бар. Анда четинен тааныштырып баштай берейин ардактуу көрөрмандар. Бүгүн бизде конокто өзгөчө кырдаалдар министрлигинин 3-чү өзүнчө издөө куткаруу отрядынын мобилдик куткаруу ротасынын 1-чи авариялык тобунун командири прапорщик Абдымаликов Али мырза. Саламатсызбы? Жана ошондой эле өзгөчө кырдаалдар министрлигинин 3-чү өзүнчө издөө куткаруу отрядынын 2-чи мобилдик куткаруу тобунун командири лейтенант Канжарбек уулу Бексултан. Саламатсызбы? Жана ошондой эле биргелешкен компалар башчысы прапорщик Шакиров Азамат бизде конокто. Кандайсыздар? Жакшы. Микрофондорду колго кармалалы дагы. Мына ушул бүгүн патриот биздин жигиттерибиз студиябызда конокто ардактуу көрөрмандар. Анда биз болсо өзүбүздүн маегибизди баштай берели. Эгерде сурооңузда жаралып калган болсо, анда узатсаңыздар болот. Биз сөзсүз түрдө жооп алып бергенге даярбыз. Кандайсыздар жигиттер? Сиздер көрүп жатканыбызга кубанычтабыз. Өзгөчө кыргыз элинин, Кыргызстандын бир жакшы баягы адамгерчиликтүү, меймандос, колдон келген жардам аяган эл экенин көрсөтүп келдиңиздер. Бул биз бул жактан көрүп өзгөчө толкунданып, сыймыктанып отурдук. Эми алгач эле бүгүнкү күнүңүздөр тууралуу баштайлы. Эми адам баласы үчүн ар бир таң, ар бир күн майрам дейт. Бүгүнкү күнүңүздөр кандай башталды? Маанайларыңыздар кандай? Ассалому алейкум, урматтуу. Микрофон жакын. Кыргыз эли, баарыңыздарга кутман таң. Биз бүгүн эрте менен бул эфирге даярданып, өтө жакшы маанайда келдик. Кудай берсе жакшы маек курабыз деген ойдобуз. Бексултан мырза. Ассалому алейкум, баарыңыздар да бизди көрүп жаткан көрөрмандар, бүткүл Кыргызстан. Силерге ден соолук каалайбыз. Бүгүнкү күнүбүз эрте менен таң атканда эле Кудайга шүгүр, бизге Кудайым Аллахым ушул таңды көрсөтүп аткан үчүн. Жакшы, өтө сонун. Кудай кааласа жакшы сөздөр болот. Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз элим. Биз бүгүн ушул таңкы Баткен тегенесине конокко келдик. Маанайларыбыз баарыбыз жакшы буюрса. Жакшы, азаматтар. Анда урматтуу коноктор, алгач эле суроо баарыңыздарга эле болсун. Эмне үчүн ушул кесипти аркалап калдыңыздар өзгөчө кырдаалдар министрлигин мына ушул кесибине? Эми баягы бала чакта баарыбыз телевизорлордон, сыналгылардан көрүп алып, кайсыл бир кесиптин ээлери чыкса, мисалы ак халатчандар чыкса, мен да ушундай доктор болом, врач болом, машина айдап гаи болуп жүргөндөрдү көрсөм, мен милиция болом деп баягы кыялданчу элек го. Эми бул сиздердин кесибиңиздер бала кыялдагы, же кийин барып баягы 11-ди бүткөндөн кийин жогору окуу жайга тапшырып аткандагы өзүңүздөр тандаган кесипти? Ушул кесипке токтолсок, кандайча ушул кесипти тандап калдыңыздар? Бул кесип тандаш мага жардам берген, мен ушундай бир жээним бар.
Ал майор Сайдан деп ошол өзгөчө кадалдар министрлигине иштейт. Ошол мага сунуштаган бул өтө гумандуу кесип, соопту кесип, жакшы кесип дегенден кызыгып ошо Кудай берсе мына жакында 3 жыл окулат. Бул кесипте иштегениме. Кудай калса дагы да көп иштейм деген ойдомун. Бексултан мырза, бизде ар бирибизде балалык кезибизде өзүбүздүн ой максатыбыз болот да. Сиз айткандай эле туура, мен дагы кичинекейимде милиция болгум келет эле. Уже чоңойгон сайын, убакыт өткөн сайын акыл эсибиз өсүп, өзүбүздү карап, вот ошондо бул өзгөчө кырдаалдар министрлиги бул эң керектүү кесип, кооптуусу дагы эң сыймыктуу кесип, элге жардам берип, элдин батасын алып, бул өтө сонун кесип. Вот ошон үчүн мен кийин чоңойгондо өзүм каалоо менен келгем. Биз эле жашыбыздан эле ошол военный тармакка көбүрөөк кызыкчубуз, бирок шартка байланыштуу ал эмнеге болбой калып, мен медициналык сакта окуп, фельдшерликти бүтүрүп, бул жака фельдшер болуп кирген биринчи. Негизинен кичинекей кезден эле уже военный тармакта кызыгуу бар болду. Канча жыл болду иштеп атканыңызга? Уже 2 жыл ашып 3-жүнчү жылга кетип атат. Бексултан мырза, сизге? Бизге Кудай кааласа 7 жыл болду. Жакшы. Эми өзгөчө кырдаалдар министрлиги дегенде анан баягы мына ушундай Кудайдан келген апааттарда ушул элге жардам берген инсандарды билебиз да. Анан бул кесип түйшүктүү, оор, бир чети сыймыктуу албетте, ар бир кесип өзүнчө ардактуу деп коет го. Анысы арындай сиздердин кесибиңиздер да сыймыктуу кесиптерден, анан ушул оор жумуш десем болот да. Анан мынакей баягы жакында эле ушул биздин боордош түрк элине бир сыноо десек болобу, бир апаат болду. Мына ошол апаатта ушул сиздер өзүңүздөрдүн эрдигиңиздерди көрсөтүп ошол жерге барып келдиңиздер да. Анан сиздер кандайча барып калдыңыздар ал жака? Канча бала бардыңыздар? Бизге ушул команда келген. Баткен шаарынан он эки куткаруучу дайындалсын деген. Ошонун негизинде биз дайындалып бул жерден он эки куткаруучу ушул боордош түрк элине болгон апаатка жардам берүү максатында барып өзүбүздүн колубуздан келишинче жардам бердик. Баргандан баштап эле бизге бул жерден Баткенден жөнөгөндөн баштап эле бизге уже катуу тапшырмалар берилип жатты. Түрк элине барганда кандай болуш керек, кандай жүрүш керек, кантип иштеш керек. Бизди баардык үстүбүзгө кийим кечектен бери ошол жакта колдонуучу каражаттардан бери баарын жаңылап берди. Шарт түзүлдү баардык нерселерден. Кудайга шүгүр, терс окуясыз жакшы барып келдик биз. Эми сиздер мына ушул иш жүзүңүздөрдө баягы мындайча айтканда каза болгондорду дагы бир оор иштерди дагы көрүп жүрөсүздөр да, эми ал жакка барганда дагы ушундай бир кандайдыр бир өзүңүздөргө башкача бир сезим болобу? Мындай иш тажрыйбаңыздарда өтө мындай оор апаатты көрбөгөн болуп, анан каза болгондорду жердин астынан алып чыгып атканда кандай бир мындай сезимдер болду сиздердин? Мындай биз буга чейин биз өзүбүздүн ишканабызда отрядда жөн гана машыгуулар болчу. Бир муляждарды менен иште жер астына кирип, бирок коркунуч жок болчу, ал жерде эч кандай сезим болгон эмес. Буга чейин мындай апат көргөн эмеспиз. Мынчалык көп жансыз денени кыйналган элди көргөн эмеспиз. Ошол негизинде кичине сөзсүз кичине оор болду. Айрыкча мына жаш баланы алып чыгып атканда бир өтө өзүң балдарын коюп көрүп ошол жерге, же болбосо бир атаны көргөндө, ата баласын кучактап жатканда мисалы атанын кандай болуш керек экенин балага, атанын кандай күчтүү экенин апаларды көрүп жаттык. Мисалы ошол жерде алып качып жөнөгөнбү, же ошол уктап жатканда коюн алып жатканбы, ошол коюнда өлгөн. Ошондой жансыз денелер чыгып жатты. Ошондо өтө бир башкача
bir baylık deyiz bi, bir mansap deyiz bi, bir tündünün içinde jok bolup turan nerse ekenin sezildik de. Beksultan Mırza, koşumça oyuğunuz bolsa? Törön, bu degen Allah'dan bergen bir sunu. Her bir kez bardaktu deyip, biz buğa çayın dili turayta. Bunday köp kıyroğundu, cansız denilerde görgönmez biz. Biz de köyünce su başı köyünde, yol kırsızlığında kalmakta kuşlar ile bulup ile. Hem biz özüz alıp gitsek, sel de görü, sel bulup. O da şolarda görüldük, yok cansız denilerde bunca köp bulamayız. Türkiye eline barganda biz özümüzün ötü sonun jaktarıbızı görsöttük. İnternetlerden daha görüp atsanızlar gerek. Kırgız dep tirik canı tapkandarız boldu. Özümüzün arazdan de cansız deneni. En korkunuştu, en esti alar günü bu. Şu eneminin ballarını kucaktap jatkan. Turuplarda alıp çıkardık. Cansız denelerde alıp çıkardınız bu. Şu en oğur gün. Esti alar günler ufuğur boldu. Azamat Mırza, sizin kızmatınız ışında kandayıp kolda alacaktı? Ben alacaktı, mediktin kızmatını atardım, felşerim o. Plus, kutkarış kızmatları da atardım. Sebebi, her bir abiyekke bölümünüzde bir felşer, bir kinolog, bir kotarmaçı bol bölmüştü attık. Medik az bolğanda baylanıştı, ben medik de bol, kutkarışı da bol. İki işte atardım, yardım yarattım. Bizden de kinolog vardı oca. Batken'den üçüncü ekodan negizinde kinolog var onca. Burak alacakta kinologlar bölünü baya itlercelerden beri hatta da izdi. Bundaki özünüzde reyt etken de öyle. Sizler hazır kaysıl şağırga bölünümüz var şimdi? Kahramanmaraş'a vardık. Kahramanmaraş'a ya. Alacakta kaç akım bol? Anan dağı bölünümüz var. Üzünce şu Kahramanmaraş şağırında bolduktan alacakta 4 gün ile 5 gün işledik daha. Alacak bütkünlüğün Hatay degen şehrine bölünüp Alacak'ta işledik. Degile uşul kulap kalan üylürdü bir imaratlardı ne? Uşul kanday bir ümday kazol ondurdu misalı apçak atkanda tirüğünün apçakanda o aytor süyünüyorsun he? Süyünüştüğün köz yaşalasın degende uşunday bayağı uğrandıların asla jatkanda алып чыккан бир өзгөчө эмоцияда, анан ушу каза болгондор алып чыккандар дагы башка эмоция болушу мүмкүн да. Ошол жерде кандай болду мисалы, тирүү адам алып чыктыңыздар да ошондо бир сезимдерди айтсаңыздар. Кандай кимди алып чыктыңыздар, жаш курага кандай эле? Мен негизинен биз барган топ жер-жерлерге бөлүнүп кызмат көрсөттүк. Ошол жерде мен өзүм катышкан жокмун, бирок уктум. Ошол жерде балдар Измине, ошо кыргыздын балдары алып чыгып атканда, бир боюнда бар келинди алып чыккан экен. Ошону мен угуп эле ушунчалык сүйүндүм. Анан дагы бир жолу ушул өзгөчө кырдаалдар министрлигинде иштегениме сыймыктанып, гумандуу кесип экенге ынандым. Анан туруптарды алып чыгып атканда, жас денелерди алып чыгып атканда ар бир кандай балага баланы коюп, өзүнүн баланы коюп, атасын көрсөң, атанын ордуна койдум. Ошондой эле туугандары ошол жерде турду. Алып чыгып бергиле, алып чыгып бергиле деп ал жердеги жер астында калган баласын аларды ушунчалык кандай жүрөктөр чыдап, чыдамсыздык менен күтүп аткандарын көрүп жансыз болсо деле ошо туугандарын алып чыгып берсек, сүйүнүп алар ошо жер астынан алып чыкканыбыз ыраазы болуп атты да. Бүгүн мен ушул кесипти тандаганыма өтө ыраазы болдум. Азамат Мырза, сизде кандай окуя болду ошондо? Биз Бузак Жетканжарбек уулу экөөбүз чогуу бир группада иштедик. Биз барып туруп бөлүнгөн биринчи күнү эле иштеп атып туруптарды чыгарып атып, анан трактор иштеп атканда бир боштук пайда болуп калды. Анан ал жерде токтотуп, техниканы токтотуп, биз эмне добуш бергенбиз да, бирөө барбы деп. Анан ал жерде добуш чыгып калган, бирок
Кичине болгон да. Кирип ошол жерде 38 жашта аялды тери куткарып чыкканбыз. Ал жерде таң калыштуусу бир жагынан элдерине да таң калдым да. Себеби ушунчалык сабырдуу эл экен да. Мисалы бизди боолар андай кылат же мындай кылат деп эме кылган жок. Андай күтөт тур да. Канча эме кылатсаң да. Кубанычтуу жагы ошол биринчи эле күнү барып тирүү чыгарганбыз. Ошого жак мен чогуу кылганбыз. Ошол жагы жакшы болду. Жакшы. Биз көрөрмандарга эскертип кетели, ардактуу көрөрмандар, сиздер түз эфирде Баткен телеканалына таңкы Баткен берүүсүн көрүп атасыздар. Бүгүн бизде студиябызда дал ушул 6 февралда болуп өткөн Түркия шаарындагы апатта мына ушул биздин Баткен шаарынан дагы куткаруучуларыбыз барып, ал жерде өздөрүнүн салымын кошуп келген. Дал ушул биздин куткаруучулар бүгүн бизде студиябызда конокто отурат. Андыктан эгерде биздин ушул берүүбүздү көрбөй калган же болбосо эми гана кошулган көрөрмандарыбыз бар болсо, анда сиздер дал ушул берүүнү сөзсүз түрдө YouTube баракчабыздан дагы көрүп алсаңыздар болот. Албетте Баткен медиа деп YouTube баракчага жазсаңыздар биздин каналыбыз чыгат. Дал ушул каналга катталып койсоңуз ар бир эфирибизди биринчилерден болуп көргөнгө толук мүмкүнчүлүгүбүз бар. Жана ошондой эле башкалар менен да бөлүшүп койгонду унутпаңыздар дейли. Урматтуу коноктор, анан ошол жерге барганда өзүңүздөрү кандай сабак алдыңыздар, анан эмнени мындай сезе алдыңыздар, биле алдыңыздар дегендей? Ал жерде мен негизи эле кандай үй курганда сапаттуу куруш керек экенин сездим. Сапаттуу куруш керек экендигин. Ушундай апаттарга балдарыбызды же аялдарыбызды үйрөтүп ошого даярдаш керек экендигин билдим. Ошол мен сезингендерим. Негизи өзгөчө кырдаалдар министрлиги ушундай тынымсыз биздин уюлдук телефондорго дагы баягы маалыматтар берип турат го. Негизинен ушул баягы элге маалымат берип атканда сөзсүз түрдө бүт нерсеге даяр болуп туруш керек дегенде, азыр бизде эми Кудайга шүгүр Баткенди баягы сынчы үй, тынчы үй деп коет го. Негизи сиздин оюңуз боюнча эң башкысы эми ушул сапатка. Сапатка. Сапатканан тиешелүү адамдарга гана курдурса кичине каражат көбүрөөк кетиши мүмкүн, бирок сапаттуураак кылса жакшы болот эле да. Бексултан мырза, сиздин оюңуз? Туура, кесиптешим туура айтат. Ар бир нерсенин арзанына эмес, кымбатына эмес, сапатына маани бериш керек дейт го. Биз өзүбүздүн ден соолугубузду карабасак башка бирөө эме алып бербейт. Ошон үчүн колдон келишинче кымбат болсо дагы ар бир имаратты куруп атканда сапаттуу и алдын куруп жүргөн билген адамдарга курдуртуп имаратты бүтүрсөңүздөр бул өтө сонун нерсе болот. Анан биз ол жактан эмнени эме кылдык, өзүбүзгө практика болду да, бул дагы өтө сонун бир практика болду да. Ушу биз өзүбүз 12 бала Баткен областынан барган 12 бала көрдүк. Биз ошол жерден үйрөнгөн, көргөн дагы башка мамлекеттер дагы жаныбызда иштеп атат да. Ошолордон дагы нелер бизде кемчилик болсо, вот ошолорду келип, Кудай кааласа эми айтып, ушундай бизге снаряжалар керек, ушундай кылышыбыз керек, биз мында сабакты күчөйтүшүбүз керек деп туруп дем күчөп беребиз эми. Азамат мырза, сиздин оюңуз? Менин оюм негизинен баягы мүмкүнкандан бир көргөн артык дейт го. Биз ошондой эле эме болдук да. Биз андай зилзаланы только угуп же баягындай телевизордон эле гана көрчүбүз да. А бирок биз өз чын өзүбүз барып өзүбүз көрүп аралашып практика башка, чыныгы көргөн башка да. Ошону биз өз көзүбүз менен көрүп кандай болот, кандай кылса ушо бизге удобно болот, ошонун баарын билип эме кылып келдик. Буюрса мындан кийинки практикаларыбызга ошол боюнча даярданып өзүбүзгө жакшы нерселерди алабыз деп ойдомун да дагы. Түрк эли негизинен биздин дагы баягы болуп өткөн окуяда дагы өздөрүнүн салымын кошкон болчу. Биз дагы Кыргызстан ушу Баткен элин карап турбастан мына жер жерлерде өздөрүнчө бир баягы өздөрүнүн
каржылап баягы колдон келишче жардамдарын берип келе жатат. Анан ушул жерде эми өзүңүздөр айткандай эле башка мамлекеттен дагы ушундай куткаруучулар барып иштеп атты да. Анан чогуу иш учуруңуздар кандай болотту? Биз башка мамлекеттер менен мисалга айтсак, бир эки дом кулаган болсо, ошонун бурч-бурчунда иш алып барып аттык. Мисалы Türk el iştigen yerde bizdin kırgızlar arlaşpaydı. Kırgızlar iştigen yerde başka memleket arlaştırbaydı. Şunda birbizge toskolduk bergen yok da. Toskolduk bergen yok. Herkim özü apargan sınar jineler meyen iştep. Albette öte kıyım bolsa birbirimizge kişine jardan beri attı. Bir sınar jinesini alak koyup dağı, bir iki jardan sürap. Kalgan yerlerde Bar özü özü burs burçta demetip işte attı. Biz de algaç ile kırgız bolgonuz var. Ötüs simaktandık biz de. Anken degen Kahraman Maraş'ta cümüş bütü boldu. Bu jağın emi Allah'dan domdordu bu suyla eğer cansız denilir çıkartır ama soğuk ömü köp emi kılar öz. Tep uşu çeşim çıkarılgan ile biz kaytaylı kaytaylı degende Türk bir tuğan bordoştoruz surandı. Kırgız jigittер sizler ötö sonuç tutastar bizde Hatay'a barıp jardam beriñizler de bir gana bizdin kırgız eli yüzden surandı kırgız memleketine sıymıktandık bu ötö sonu nerse biz üçüncü ötö sonu nerse anan sizin suranıza toktalıp etsek 2-3 memleket bir yerde işte attık can canımızda Bizdin kolumuzdan gelse biz olurga jardam beri attık. Alardın kolundan gelse alar bizge jardam beri attı. Bizde çok snarjineler bolsa biz alardan alı attık. Alarda çok snarjine olsa biz beri attık. Oşo bir gelişken emi bardoğuz bir maksat bir oyda varganımızda otoşunda bir küç bolup bir işte attık. Talaş uruş hiç bolgon jok. Jakşı bardı. Biz негизинен баягы интернет блогтордон көрүп калдык да, жагы биздин куткаруучулар баратканда ушул аэропорттон эле баягы телефонго, мобилдик телефонго тартып, биздин бир туугандар келди, кыргыз эли келди деп баягы аябай бир эмоция менен ыйлап баягы бир эжекебиз тарткан экен, телефон ийиптерибизди кошоп. Мына ошондо дагы өзгөчө бир толкундоолор болду да. Анан сиздер уже ал жактан кайтып келгенде дагы өзгөчө биздин Kırgız eli şu bir tuğanımızda aeroporttan tosu aldı. Bu zaka gelgenden keyin bir güttüğünüzdür mü? Şunda bir tosu aldı deyip je jönüle kanda ketken bolsa oşun tile kelebiz de oyladıñızlar bile. Biz bu gaçeyin de kördük. Oşol kızdın tartkandarın rahmat aytıp bizim bordos kırgız elibiz kelet attı deyip kütü attı. Birok biz kaytkanda mınçalık kütkön emes biz. Özgü çakırdalar ministerliği Bobek Ajikeyev mesela Ergeşevich özü baş bolup tosup aldı. Biz mınçal kutkön emes biz negizden. Jakşı boldu. Bu ar bir ушундай kaç yerde mesela Bişkek'e kelsek Bişkek'te tosup aldı. Uzatıp atkanda Türklerin özleri kol çağı uzatıp turuştu. Albette kılgan işine sıymıktanıp ошол жерде başkaça sezimder menen kayttık. Andan çıkıp эми Ташкөмүргө келдик. Ташкөмүрдө тосуп алышты. Андан Ошко келдик. Ошто дагы абдан жакшы тосуп алды. Биз өзүбүз келдик бул жерге Баткенге келгенде биздин губернатор өзү баш болуп бизди администрацияда тосуп алды. Сыймыктанды кылган ишибизден. Кошумчаңыздар барбы? Азыр эми администрациядан чыккандан кийин уже бузак кетсек часта өзүбүздүн Kesiptestler de tosu alıp, tamak uyuşturup, jakşı bir tosup silaştı da. Barına razı olup, özün kızmatı uzağa barıp gelgen özü için çok simultan kaldık. Bek Sultan Mırza. Mehmet Etko. Jıldızlarda görgünde, şunları автограф берестер ve de artından jügürüp, şunları alışatka. Biz de ağımdağı Özgü Çakırdalar Ministerliğe geçeki günü Türkiye'den kayıtkanda bardığı aytışattan bizden o emeleriz, sıymığız bizden, mırzalarız depçe. Otuşu en sonunda bu emociyada, bu Kırgızstan dünyaya tanıtı atkanda. Anan daha bir koşunca aytıp kete turgan erse, başka memleketten
снаряженияларды таппай, жанагы терек жандуу адамдарды таппай атканда биздин кыргыз жигиттерибиз бул өтө эрктүү күчтүү келеткенбиз да бизге. Кирип, угуп, өзүбүз барып кирип, кирбеги эле бул жер неме деген кооптуу болсо, кооптуу дегенде неме деп кирип ошол жерден таап чыгып аттык да. Бул өтө сонун сыймыктуу нерсе да. Ошон үчүн ойлойм, ошон үчүн бизди сонун кылып неме кылды окшойт. Узатканда дагы түрк бир туугандарыбыз өтө сонун кылып узатты. Бул жакка келгенде да өзүбүздүн тууганы бир туугандарыбыз сонун кылып тосуп алды. Биз разыбыз сонун. Эми үй бүлөлүүсүздөр да анан үй бүлөңүздөр негизинен кандай көз карашта болду эле? Ушул жөнөп атканда анан келгенден кийин. Негизинен башында биз өзүбүз да жакшы ишенген жокпуз. Качан гана ушул күнү чыгып ушул ушул адамдар барат дегенде кичине ишенч болду. Анан ошол биринчи айтканда эле биз үйгө айтканбыз. Айтсак бар, барып келе бер. Этият бол деген жагындай эсен аман барып кел деген сөздөрдү айтып бала чакага мисалы барбай эле койбойсузбу деп кичине эме кылат. Эми алар жаш балдар. Ата энебиз негизинен барып келгиле деле жөнөтү жакшы ыраазы болду дечи. Дубасын бериле. Эми урматтуу мырзалар, коноктор, эми бир сөз менен айтканда бул жашоодо адам баласыбыз да, эми баягы кедей байга жетем дейт, бай кудайга жетем дейт, болсо да болсун дей беребиз го. Ошондуктан эми бир сөз менен айтканда адам баласы бул жашоодо эмне кылыш керек өзүнө? Мисалы көрүп атабыз, байлык топтош баары бир тыйын экен, мына ушундай апаат болсо жардам да бере албайт экен. Көрүп атабыз ушундай апаатта кимдир бирөөнүн акчалары чыгып атат, алтындары чыгып атат. Бир сөз менен айтканда биз адам баласы бул жашоодо эмне кылышыбыз керек, кандай бир туура, баягы бирөөгө жаман айтпай дегенде эң жакшы суроо болду. Биз мына келгенден бери эле биз тааныштарыбыз жөн тамашалашып канча алтын алып келдиң, канча акча таптың деп эле суроо атат. Ошолорго биз жооп болуп мындай ал жердеги жансыз денелерди көрүп кыйналган семьяларды көрүп алтын дагын акчасы дагын бир тыйын экенинге ынандык да. Анан мисалы ал жерде мындай жашоодо жөн гана бирөөнүн көңүлүгө тийбей, көңүлүн оорутпай ар бир жашыга жаштай, улусуга улусудай мамиле кылып ушундай жакшы нерселерди эле калтырыш керек экен. Байлык топтоп акчасы алтыны бар ошол эртең өздөрүнө алып кетпейт баары бир калды. Биз көрдүк мисалы канча акчалар чыгып атты, алтындар чыгып атты, эч ким алып кеткен жок, баары аралашып өздөрү менен аралашып топурактын астында жатып атты. Оюңуздар барбы? Негизинен эле ушундай татыктуу жашап туруп, что кийин артыңдан ушундай жакшы адам элге, жерге кызмат кылган, динге кызмат кылган адам болсо дегендей кылышып өтүш керек экен да. Бул акча, байлык, жанагындай машина, үй салып мындай түшүнүктөр болбогон эле нерсе экен депчи. Эң жакшысы жашоого татыктуу жашап ушундай болуш керек экен да. Мындай казалоондо дагы мындай өзүңдүн жериңде 12 мүчөң толук, баягындай кээ бирлерин көрүп аттык да, пут үзүлүп кеткен, кол үзүлүп кеткен, ошондой өлүм дагы насип этиш керек экен да. Демек жакшы өлүмдү сураныш керек экен. Жакшы, эми урматтуу коноктор, сиздерден эми келечекте азыр бизди көрүп аткан жаштар сиздерге окшоп куткарчу болом деген келечектеги мырзаларга эмне деп кеңеш бересиздер? Кеңеш жаштарга албетте татыктуу кесип тандаш керек. Жанагы айткандай эле ар бир кесип бир ардактуу, жакшы. Ошонун ичинен дагы гумандуу жакшы кесип деп өзгөчө кырдаалдарды мен силерге айта алам. Мисалы эмчебиз. Келиңиздер, бизге үйрөтөбүз баарын. Ушундай жакшы сооп иштерди чогуу кылабыз деп айтам. Ар бир өсүп келеаткан жаш муундарга сиздерге биринчиден ата мекенге кызматты кылыңыздар. Бир жылдык службаны кылыңыздар келип, андан кийин өзүңүздөр ойлогон тилеген максатыңыз, кесибиңиздер болсо вот ошону аркалап кетиңиздер.
Бул эң сонун. Туура кесиптешим туура айтты. Жолдошум туура айтты. Келиңиздер өзгө чакырдалдар министрлиги бул өтө сонун кызмат, өтө сонун сыймыктан астар. Эң сонун кызмат экенинчи. Өзүңүздөр келип көрүп, аткарып көрсөңүздөр, вот ошондо түшүнөсүздөр ар бир нерсеничи. Келиңиздер. Колдон келишинче жардам беребиз сиздерге. Азамат Мырза. Мен да бул согуш деген коллегамдын сөздөрүнө кошулам. Негизинен бул адам келип шекирмейинче өзү чакырдалдар биздин ишти түшүнбөйт да. Кызыгы да болбойт. Ак киргенден кийин уже кызыгып барган сайын ушу иштен келет да бул жердечи. Сол негизинен кай жакта болсун мекенге күйүп кызмат кылган жаштар көбөйө берсин. Негизи кесипти тандап сүйсөң ошондо үзүрүн көрөсүң дейт. Билдирүү бар экен, саламатсыздарбы сиздер, сиздерге узун өмүр каалайбыз, молодцы дейт, өтө сонун иш жасап келдиңиздер деген билдирүүсү бар экен көрөрмандардын. Азамат, үй бүлөң жөнүндө айтып бер, биз сени менен сыймыктанабыз дейт. Нуржамал эжең дейт, Азамат инем, биз сени менен сыймыктанабыз деп буркай эжебиз дагы эсмес билдирип жиберген экен. Саламатсыздарбы, эмче сиз дейт, ишиңиздерге ийгилик, жараткан өзү колдосун дейт. Атыңызга затыңыз жарашкан жигиттерден болуңуз Азамат, ишиңизге ийгилик деген билдирүү бар экен. Жана ошондой эле жалпы ушул өзгөчө кырдаалдар министрлигинин кызматкерлерине ден соолук каалайбыз дейт. Азаматсыздар биздин патриоттор дейт, бар болуңуздар деген билдирүүн жиберген экен. Чоң рахмат ардактуу көрөрмандар. Анда урматтуу коноктор, сиздерге убактыбыз дагы бүтүп баратат, ошондуктан эркин микрофон берейин. Жалпы ушул кыргыз элине айта турган сөзүңүздөр болсо кайрылы айта алсаңыздар болот. Кыргыз элиме ушул жергебизде тынчылык болсун. Мындай апаттар эч кайсы бир мамлекеттерде болбосун. Үй ичиңиздер менен аман болуңуздар. Сактаңыздар. Бар элге тынчылык каалайм. Биз дагы ушул бүткүл дүйнөгө жана өзүбүздүн Кыргызстан мамлекетибизге тынчылык, аманчылык, токчулук тилейбиз. Дүйнөдө только эле жакшылыктар эле боло берсин. Мына өзүбүз биздин үчүнчү өзүн өзү куткарып отурат. Иштерибизге ийгилик баарыбыздын. Баарыңыздарга рахмат, ушунчалык сонун болуп күтүп алганыңыздарыңыз үчүн. Азамат. Биз дагы негизинен жалпы кыргыз элине терең ыраазычылык айтабыз, ушундай бизди колдоп коштоп тосуп алгандар үчүн. Негизинен жалпы мекен деп Кыргызстан деп сүйгөн кыргыз элине терең ыраазычылык билдиребиз. Сиздерге чоң рахмат. Негизи айтып коет, баягы сактыкка кордук жок дейт. Андыктан сиздер айткандай эле ар бирибиз өзүбүздүн өмүрүбүзгө мындай сактансак, аракет кылсак сөзсүз түрдө ардактуу көрөрмандар, бизге дагы башкаларга дагы зыяны тийбей тургандай болуп жашасак бул эң сонун нерсе. Бүгүн бизде конокто дагы бир ирет эскерте кетейин, ардактуу көрөрмандар, өзгөчө кырдаалдар министрлигинин үчүнчү өзүнчө издөө куткаруу отрядынын мобилдик куткаруу ротасынын биринчи авариялык тобунун командири прапорщик Абдималиков Али Мырза студиябызда болду. Жана ошондой эле өзгөчө кырдаалдар министрлигинин үчүнчү өзүнчө издөө куткаруу отрядынын экинчи мобилдик куткаруу тобунун командири лейтенант Канжарбек уулу Бексултан Мырза болду. Жана ошондой эле биргелешкен кампалар башчысы прапорщик Шакиров Азамат болду. Дагы бир ирет урматтуу коноктор, сиздерге терең ыраазычылык айтабыз. Албетте биз сиздер менен сыймыктанабыз, бар болуңуздар. Мындан аркы ишиңиздерге дагы ийгилик каалайбыз. Анан сиздер менен кошо барып келген кесиптештерге дагы ыраазычылыгыбызды жалпы кыргыз элинин атынан биздин Баткен телеканалынын көрөрмандарынын атынан айтып барасыздар. Эми шартка байланыштуу чакыра албай калдык. Буюрса аларды дагы кийинки эфирлерибизге чакырабыз деген ойдобуз. Жакшы бир маектерди курабыз. Өзүңүздөр айткандай эле албетте элибизде, жерибизде тынчтык болсун. Жакшылыкта эле көрүшүп жүрөр эле. Аман болуңуздар, ишиңиздерге ийгилик болсун. Чоң рахмат сиздерге. Ардактуу көрөрмандар, бүгүн 27 февраль күнгө дүйшөмбү болду. Ал эми сиздер түз эфирде
Batken телеканалында таңкы Батken берүүсүн көрдүңүздөр. Эгер де бул берүүнү көрбөй калгандар бар болсо, дагы бир сиздерге кулак кагыш кылып айта кетейин. YouTube каналыга кирип туруп Батken Media десеңиздер биздин каналыбыз чыгат. Дал ушул жерден ушул берүүбүздүн толук чыгарылышын көрүп алсаңыздар болот. Жана ошондой эле катталып жана башкалар менен бөлүшкөндү унутпаңыздар. Аты-жөнүм Расул Акматов болду. Кийинки берүүлөрдө жолугушканга чейин деле коштошуунун артында жолугушуу күндөр бар экенин унутпайбыз. Дал ушул жолугушуу күндөрдө аман-эсен, көрүшкөнчө саламатта туруңуздар.